Аймактарды өнүктүрүү жана өлкөнү санарептештирүү жылдын алкагында Ош шаарындагы номер 3-чү Ломоносов атындагы орто мектеби коопсуз мектеп долбоорун ишке киргизип, анын алкагында электрондук күндөлүк системасы иштеп жатат. 275 орунга ылайыкташтырган мектепке азыр 1230 окуучу билим алат. Ошондо баягы сабактардын 3 мүнөттө билим алышат дагы, сабактын баягы бири-бири менен дал келип калышы дегенге жана совпадение уроков деп коет бизде. Ошолорго эч такыр жол берилбейт экен. Кимде ким ооруп калса дагы мугалимдерди ошол жерден карап туруп эле ар түштө көрсөтүлгөн. Ошол жерден көрсөтүлүп туруп, ким аны алмаштыра алат, ооруп калган мугалимди ошол дагы моментально бир мүнөттөн ичинде алмаштырып койсо болот. Ал маалымат мугалимге да жетет, анан ушундай эле ата энеге да жетип турат да. Бул электрондук күндөлүктүн ошол негизги сервер ушул компьютерде жайгашкан. Бул жерде ар бир окуучу тууралуу маалымат, мугалимдер тууралуу маалымат, ошондой эле ар бир класстарга кандай тапшырмалар берилди, ар бир окуучуга кандай баалар коюлду жазылып турат экен. Ошол эле учурда кандай тапшырма берилгенин, кандай баа коюлганын ушул балдарына ата энелер дагы таанышып турат экен. Бунун эң негизги пайдалуу жагы ата эне менен мектеп ушул мугалимдердин байланышын күчөтүп, көзөмөл дагы күчөйт экен. Мурда биз кадимки классик журналды колдонгонубузда класстагы журналда коюлган баалар жөнүндө ата энелерде эч кандай маалымат болбойт эле. Биз себеби ар бир ата энеге журналды көрсөтүү мүмкүндүгүнөн биз чектелип калган элек. Азыр күнүмдүк баасы күнүмдүк ата энеге барып тургандыгы үчүн балдар дагы өздөрүнүн бааларына кызыктар болушуп, ата энелердин контролдугу күчөп, балдар жакшыраак баа алганга аракеттенишип, мурдага караганда бир аз болсо дагы билим сапатын көтөрүшүнө салым кошулуп жатат деп айталам. Ошондой эле мектеп окуучуларынын ар бирине сыр сөз жана логин берилген. Ал аркылуу балдары саат канчада келип, качан чыгып кеткенин ата энелер атайын тиркеменин жардамы менен кол телефон аркылуу маалымат алып тура алат. Алдыда электрондук күндөлүк системасын Ош шаарындагы башка мектептерге да киргизүү пландаштырылууда. Министрлик атайын өлкө боюнча толтура бир мектепти мындай долбоор катары киргизген да, биздин Ош шаарына 10 мектеп кирген. Баягы Ломоносовдон тышкары 10 мектепте мына электрондук журнал, электрондук күндөлүк ишке ашып жатат. Эми бул баягы ошол 10 мектепти быйыл көрүлөт, эмеге чейинчи, жаңы жылга чейин. Эгер бул жакшы максаттуу ишке аша турган болсо, бардык мектепке сунуштайбыз. Маалымат иретинде айта кетсек, Ош шаарындагы билим берүү мекемелерин санарептештирүү максатында каланын ар бир мектеп жана бала бакчаларында көзөмөл камералар толугу менен орнотулган. Эрмек Муратбек уулу, Мунарбек Арзыбек уулу, Пирамида Ош. Так, ребята, домашнее задание.